ал жерде айтылып атпайбы, ошол тааныш билишликке жол берилди, кээ бир тааныш барлар, бийликке тааныш барлар бүгүн обсервацияга жатпай чыгып кеткен учурлар катталгандыгы үчүн ал жерде ошондой бир элдин арасында обсервацияда жаткандардын арасында нааразычылык пайда болгондугу туурасында сөз болуп атат. Деги эле ушул мыйзамдын бирдей иштебей жаткандыгы жөнүндө да маселе бар да. Ошо Кыргызстанда мыйзам чыгарылат, бирок аткарылбастыгын биз дәлелдеп көрдүк. Буга чейинче и көрүп келе айттык элек, буда даана көрүнүп калды. Себеби элдин бардыгы бир гана өкмөттөн, өкмөттөн жана аткаруу бийлигинен үмүт кылып турду да, башка эч нерседен үмүт кылбады. Бирок ошол жерде баягы мыйзамдын аткарылбай калгандыгын көрүп, эл мындай чындыгында өкөндү. Аябай чоң өкүнүүгү барды да. Ошол обсервацияда жаткандардан мисалга кандай бир жогорку кызматтагылардын туугандары же инилери же бир таанышы барлар бүгүнкү күндө жатпай, алардын ордуна башка тизмелер жүрөт деген дагы коомчулукта сөз бар да, социалдык тармактарда. Эми чындыгында ошолорду карап аткандарды, ошол тармакта иштеп жаткандарды бардыгы жооп бериш керек да. Убак убагында жооп берсе эл ошого барбай калат. Биздин аткаруу кызматындагылар ошого барбайт эле да.